эч кандай бир ашыкча бир жолдор курулбайт. Биз ошол Варыктын, то есть Аксайдын чыгыш тарабынан, күн чыгыш тарабынан берилип аткан азыркы беребиз деген, же болбосо ошону сага жетебиз деген жолдун проектиси эмне үчүн? Себеби ошо аксайлыктардын өзүнүн коопсуздугун сактайлы жана Варыкка кирип чыгып аткан адамдардын коопсуздугун сактайлы деген максатта. Бирок ал жол курулуш үчүн биринчиден протоколдо так жазылып турат. Орысчасын айтайын, орысчасын. Статус данной дороги определяется межгосударственным, то есть соглашением между государственным соглашением между двух стран деп турат. То есть ал эки мамлекеттин ортосундагы келишим болуп, бул жолдун статусу боюнча, ал жол курулбайт. А эки мамлекеттин ортосундагы жолдун статусун аныктоо президенттерге гана таандык болот. Биз аларга предложение беребиз, ошол негизинен аныкташат. Ал жол кимдин жолу болот, кайсы территориядан өтөт, узундугу кандай болот, ким курат, ким обслуживать этет, ким ага акча төлөйт, мунун баардыгын ошол келишимде жазылат. Ошондон кийин гана каралат. Чек ара маселеси жанагы тынччудай эмес да, жанагы чек ара маселеси чечилмейинче аба тынччудай эмес. Өкмөттөр аралык комиссия иштеп атат азыр. Өкмөттөр аралык комиссия иштей баштайт, кийинки аптадан баштап. Ошол Лейлек районунун Майти жерлигинде барганда токтоп калган. Себеби ошого чейинки жерлердин баардыгы населенный пункт эмес болчу. Теперь анан бул жака населенный пункт башталып атат. Конунду, Интернационал, Максат, Борбордук 1, Борбордук 2, Арка, то есть Арка 1, Арка 2, Борбордук, Катта Туз деген эмелер бар, населенный пункттар бар. Ошолордун арасына келдик, эң чырмалышкан, эң оор жерге келдик да. Ошону иштөө боюнча азыр чечим кабыл алынды. Буюрса жумушчу топ описание границы деп коет. Ошо жумушчу топ границаны жаза баштайт. Канча убакытта созулушу мүмкүн? Эми ал эки жактуу комиссиянын иштешинин мындай бири-бирине согласованностуна жараша болот да. Кээ бир жери спорный жер болот, ал жер болсо бир күн, эки күн, месяца может рассматриваться. Поэтому сейчас как бы спешить мы не собираемся. При этом нужно в любом случае решить пограничные вопросы, так как без решения этих вопросов спокойствие народа мы не можем обеспечить. А этот протокол где-нибудь обнародован? Как? 39-й протокол есть в открытых источниках? Конечно, 39-й протокол, он открытый протокол. Просто его давили до такого уровня, как будто бы этот протокол является как бы невыгодным для нашей страны. Притом, когда подписывали этот протокол, мы ввели туда механизм реализации данного протокола. Там четко все предусмотрено, все безопасности, все возможности предусмотрены. Поэтому мы уверены, что 39-й протокол, если заработает по тому замыслу, как мы как бы вкладывали, нам как бы выгода будет. Просто у таджикской стороны этот протокол выглядит чуть по-другому. Нет, протокол в одном описании, это не может быть. Каждый по-разному может толковать, а так описание одинаково. Ончоктошо жаңы ошол протокол жаңы кабыл алынганда Тажикстан тарап жолду Кыргызстан менен Тажикстан биргелешип курат, бирок ошол учурда тейлегенде Тажикстан тейлейт деп маалымат чыгарганда. Жок, андай эмес, ал протоколдо так жазылган, анын баардыгы шарттардын баардыгы дагы бир жолу айтайын. Там четко написано, что статус данной дороги будет определяться государственным соглашением двух стран. Понимаете ли? А в этом статусе входит очень много чего, которое там нужно расписывать и подписывать главами государства. Качан болушу мүмкүн ушул иш-чаралар? Келесі жылы да мүмкін, ақырын жылы да мүмкін. Ошол жергиликтер талап кылышып атпайбы ошол протоколду ачыктап коюусунчу? Протокол ачык, дагы бир жолу айтайын. Протокол ачык, протокол открытое пространство имеется. Это просто-напросто баягы кому-то это выгодно, чтобы там в таком плохом цвете это показывать. Только в этом протокол. Протокол мен любой жер станциясы. Эми аякта ошол жол эле маселеси барбы же дагы башка пункттар барбы? Ал жакта 3 пункт бар. Биринчи пункт ошол убагындагы кырдаалды жөнгө салуу, 1-майда 2021-жылда кырдаалды жөнгө салуу бул биринчи болгон. Экинчиси жанагы ошол эл жок, эл жашабаган жерлердеги точка пропуска пунктов описать рабочей комиссии. Это тоже уже выполнено до Майти.
Теперь третий вот насчет дороги и другое. Вот. Скажите, чем закончилось заседание? Какие-то поручения депутаты давали? Нет, никаких поручений. Это просто заслушивание информации? Да, заслушивание информации. Кактус медиаға кылмыш иши козголду деп айтылып атат. Билбейм, бизде козголгон жок. Биз улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы андай мындай майда чүйдө иштер менен алек болбойбуз. Биз чоңураак. Мамлекеттер аралык комиссия ишин баштады го Кийинки аптада баштайт. Канчада? Кийинки аптада. Кийинки аптада баштайт. Скажите, а сейчас обстановка на границе какая? Если на границе сейчас обстановка как бы я не сказал, что спокойная, она напряженная, но при этом сейчас пока нет никаких предпосылок, чтобы она станет как бы конфликтной. Ушул чек ара маселесиңиз ушул эми маселени абал бүгүнкү абал боюнча мамлекетте бүгүнкү чек ара абалы туруктуу, бирок ошол эле мезгилде кооптуу да болушу мүмкүн деп айтабыз. Себеби дегенде чек ара маселелери бүтмөйүнчө мамлекеттин чек арасындагы конфликттер ар дайым болуп кетиши мүмкүн. Себеби ал жерде эл жашайт, ал жерде ар түрдүү мындай спордун территория көп. Ошондуктан кооптуу деп айтсак болот. Эвакуацияланган адамдар кайра барды? Эвакуацияланган адамдар кайра барды, жашап атышат. Биздин укук коргоо органдары, чек ара кызматкерлери өз милдеттерин аткарып атышат. Толук кандуу чечүүгө канчалык деңгээлде мүмкүн чек ара маселесин сүйлөшүү жолу? Баары бир күн чечилет да. Баары бир күн чечилет. Кайсы бир маалда. Чоң рахмат. Чоң. Биринчиден бул айлыктын көлөмү бизге бардыгы маалында. Айтпадык силерге 25 000 деп депутаттын айлыгы. Бул бир. Экинчиден мен биринчи айлыгымды ошол депутат катары ошол депутаттын айлыгын Баткен фондуна которууга бүгүн айттым. Ошону которусун деп аппаратка тапшырма берилди. Себеби ошол Баткенде көп маселелер бар чечилбеген. Ошолорго кичине бир көмөк болсун деп, анан элибиз ушул өз ыктыяры менен дагы колдоп ушундай акциялар жасаса, биз ынтымактуу болуп көп нерселерге жетебиз да ошо. Башка коллегаларыңызды ушул маселени көтөрүп кеттиңизби? Коллегаларыңызга айылыңарда отургула жардам болсун деген. Жок, алар өзүлөрү билет. Ар бир депутат өзү ыктыяр. Эмне кылыштычы? Аларга мындай сунуш катары укуктар да заседанияда айтылды да, көп эле сунуштар айтылды да. Азыр ошол ар бир фракция боюнча, анан депутат топтор боюнча чогулуш болуп, алар өзлөрү чечет. Жеке документтерди текшерүүнүн өзүнүн учуру болот, өзүнүн эрежеси болот. Кылмыш иш болобу, токтом менен соттун чечими менен текшериш керек. Ошол себептен мен айттым, менин уруксатымсыз эч ким эчтеке текшере албайт. Демек мени аңдоо деп эсептеш керек. Ошого мен каршы болдум. А негизим текшерсе текшеребизби? Текшерүүгө макулсуз, 100 жыл текшеребизби меники? Бакыт көрүнүп турат го мен. Воронежде окуган жокмун да, мен Бишкекте окугам. Документ Таштанбеков менен курсташым. Значит, макул. Дипломдоруңузду, документтериңизди текшересиз, макулдообузду бересиз. Эми мындай да, мен талапкер койгондо кат жаздым. Мен персональный данныйларымды текшерүүгө макулмун депчи. Ошондон ошол негизинде текшерсе, мен жалпы маселе коюп атам. Адам билмейинче аны текшериш мүмкүн эмес. Сиздин канча дипломуңуз бар? Диплом бар, мен тарых факультетин бүткөм. 77-82 анан юридикалык диплом бүткөм, 6 жыл окудум.